Кандай, жакшыбы? Саламатсызбы? Так. Так, Элдияр, мынакей, жакшылык кылай да, абайлабай дагы, түшүндүңбү? Кут болсун, мынакей. Карабай дагы, түшүндүңбү? Так. Так, Мирлан, куттуктайм. Жакшылык кылай да, абайлабай дагы, түшүндүңбү? Ар бир эмесин. Так. Жеке, адаш, жакшылыктар кайдагы, абайлабай дагы, түшүндүңбү? Карап, майын карап, бензинин карап, дөңгөлөктөрүн карап, макулбу? Акыл Арпаевич, куттуктайм, жакшылыктар кайдаңыз, э? Муниципалдык инспекциянын башчысы Нурсултан Шакир уулу. Ай, Нурсултан, мынакей, жакшылыктар кайда, куттуктайм. Ата журтуна кызмат кылам. Значит, бул жерге эмен жазасың, Ош. Точно. Ош муниципалдык инспекциясы. Инспекция. Бул эшигине жазасың, тиги эшигине жазасың. Пока бир машина, кийинчерээк дагы эметебиз. Всё. Бул азыркы белекке берилген автоунаалар баардыгы мурда мен орун басарларыма, аппарат жетекчибизге берген машиналар болчу. Аларга кечээ, өзүңөргө белгилүү болгондой, жаңы электромобилдерди алып келдик. Ордуна бул машинелерди тапшырышты алар. Бул машинелердин баардыгы бизде службанын жетекчилери да, УМС, УГД, УКС, так, маданият, анан эмеге, муниципальный инспекцияга бердик. Кудай кааласа, кийинки планда архитектурага беребиз, так, и кадастрга беребиз. Анан тетиги машинени биздин жанагы Караколдон мыймандар келген бизгечи. Биз Каракол шаары менен жанагындай бир тууган мамиледебиз жана орусча айтканда, побратимы. Ушул алакаларыбыз 2013-жылдан бери кол коюлган, бирок ишке ашпай келген. Ошол урматтуу ушул мэрибиз Каныбек Маматович менен өткөндө жолугуп сүйлөшүп, ушундай побратимый шаар экенбиз дегеним. Хорошо, келгиле, биз менен опыт алмашкыла, биз билбеген нерсени бизден, силерден үйрөнөлүк, силер билбеген оокаттардын баарын силер бизден үйрөнгүлө деп чакырып, мынакей, бүгүн ошого куру кетпесин биздин караколдук бир туугандар деп, мына машина белек кылдык. Ошол, давайте, жакшылыктарга айдагыла, кана, айдагыла.